Аялдар үчүн атасын урматтап сыйлоого, балдардын көзүнчө кылууга 3 шарт, 3 маселе. Биринчиден, атаң келсе, тамакты атаң келсе сүзөбүз, салабыз. Атаң келсе тамакты жейбиз. Атаң алмайынча кашыкты табакка узатпагын, балам деп. Атаң деген нерсени үйрөтүшүңүз керек биринчиден. Атаң тамакты алмайынча баштаба, кол салба, атаңды күтүп турабыз. Демек бала да түшүнөт, ата ушунчалык урматтуу сыйлуу, ата демек деген түшүнүк пайда болот. Ошондуктан ата экенин урматтуу мекендешим. Ал эми экинчиден, сиз тарбия берет экенсиз балдарыңызга, эмне сураса, бала биринчи келип апам жок деп туруп, апага келип сурайт да, палан жерге кеттим, бассейнге кеттим, ойногону кеттим, барып келе берейин деп. Ошол учурда атаңдан сура. Атаңдан сура. Бардык разрешение маселелери, уруксат берүү маселелери через ким? Ата аркылуу болуш керек экен. Ошондо атанын абийири ар дайым сакталат, таңталат. Бул экинчи маселе. Бул жөнөкөй маселелер, бирок тарбияга өтө чоң таасир бере турган маселелер да. Ал эми үчүнчүдөн, кошунасы сурап келеби бирдекени, кетменди сурап келеби, паланча бирдекени сурап келеби, карз сурап келип, акча сурап келип, өз алдыңча болбо, өз башыңча болбо. Ар дайым атадан уруксат болуш керек. Эмне маселе болбосун. Ошондуктан бул маселелерди аял балдардын көзүнчө кыла турган болсо, балдарга өтө сонун тарбия болот булар. Биз да ошондой тарбияланды. Бул акыл үйрөтүш эмес, бул тажрыйба, өзүбүздүн жаштыгыбыздан көрүп чоңойгон нерселерди сабак алып, сабак болсун деген максатта айтып жаткан учурубуз мекендештер.